Урматтуу көрөрмандар, сиздер көрүп аткан Манас проспектиси менен Рыскулованын кесилишиндеги жаңы салынып аткан үйдүн эң үстүңкү этажы өрттөнүп атат. Бул жерде атайы шаардык өрт өчүрүүчү техникалар тартылган. Учурда жети техника тартылып, 45ке жакын өрт өчүрүүчү куткаруучулар иштеп аткан учуру. Ылдый жагында, транспорттун жанында айдоочулар менен ошол сууну үйлөп бере турган, давление менен бере турган кызматкерлер калган. Калган өрт өчүрүүчү куткаруучулар үйдүн лестницасы менен жогору чыгып, өздөрүнүн жумуштарын аткарып атат. Азыр эми өйдөдөгү мындай эле эч ким жок көрүнбөйт деп ойлобоңуздар, ичинде өрт өчүрүүчү куткаруучулар 30дан ашык кишилер, биздин куткаруучулар өздөрүнүн жумуштарын аткарып аткан учуру. Мына дагы кошумча техникалар тартылып, өздөрүнүн жумуштарын аткарып атат. Ичинде суу чачуу, керектүү суюктар чачуу жүргүзүлүүдө. Буюрса, азыркы саат, айта кетсек, 9дан 30 мүнөт өттү. Кудай буюрса, жакшы аракет жасашып, өрт өчүрүүчүлөр өчүрөт деген ойдобуз.